Негизи саясатчынын мындай бир күтүүсүз, мындай бир чечкиндүү кадамдарга барышын мен дайыма колдойм да. Себеби дегенде, Алмамбет Шыкмаматов дагы бул Текебаевдин көлөкөсү эмес экендигин далилдеп жатат да. Ал эми, албетте, келечек көрсөтөт, ал туура болгонбу, туура эмес болгонбу, ал келечек көрсөтөт. Бирок мына ушундай кадамга барганда дагы ошол депутаттыгын тапшырам, фракциянын лидерлигинен кетем деп туруп билдирүү жасап туруп кеткени, бул чоң эрдик деп эсептейм. Себеби дегенде, айрымдар болсо мындай эле, тигиндей эле деп баягы чала билдирүүлөрдү жасайт эмеспи. Бул абдан чечкиндүү мындай кадамга барыптыр. Бул мекенчил инсан экендигин, мындай бир көз каранды эмес саясатчы экендигин, келечекте дагы мындай саясий айдыңда бир чоң ролдорду ойной тургандыгын далилдеп атат да.